Салам алейкум. Фере базарындагы жашылча, мөмө жемиштер саткан базар. Мынакей, силер ажиотаж болуп 1000 сомдон, 1500 сомдон алган шайн мускат жүзүмү мына бул жерде болгон 100 сомдон эле сатылып атат, туугандар. Азыр шаар ичинде мына ушулар, ушундай бир веткасы 800 сом, 1000 сомдон сатылып атат. Мына бул жерде 200 сом, 150 сомдон. Ажиотаж бүтсө, ушундай 10 эсе арзан жесек болот экен. Ананастар 150 сомдон. Келгиле, шашылгыла. Бүгүн, эртең базар иштейт буюрса. Азыктарды саткан базар экен. Мына мобу жерде балыктар сатылат экен 100 сомдон. Селедка да. Так, мынакей салаттар, эт азыктары. Азыр мен силерге эң кызыктуу нерсе көрсөтөм азырчы. Мобу жерде жанагы силер ажиотаж болуп 1000 сом, 1500, 2000 сомдон шейн мускат алып жедиңер эле. Мына бул жерде бирөө 100 сом, бир пачкасы 100 сомдон болгон. Мобу жүзүмдөр, карагыла, 200 сом, 1500, 2000ден. Азыр 800дөн сатып атат базар ичичи. Мына Советская Фере көчөсүндө жайгашкан Старый Толчок жактагы базарда мына 200 сом болгон. Жамгыр жаап атат эшикте. Ананастар 150 сомдон экен. Базар арзан негизи. Балыктар 320, сазан. Бул буффало э? А, толстолоб, толстолоб. Мандарин 150 сом. Ооба. Баштар, баш канчадан, баш, эже? Баштар 250ден. 250 сомдон баштар. Ичектер, мандарин, эттин баасы, жылкы эти 650 сом, 620 сом. Ат башынын семиз жаш мал экен эт. Мына карагыла, дальше түрк 45 сом, сабиз 35 сом, сары сабиз 40 сом, пияз 30 сом дейт. В чем дело? В чем? Эжекелер көрөт болуш керек кызыгып. Майлардын баасы 670, 700. Күрүч ак турпак 190 сом дейт, Лидер 115 сом. Картошкалар Пикассо, кызыл картошкалар экен, баасы жок экен. Бул жеңе, саламатсызбы? Киши көп экен эми, анын ар бирөөнүн тартыш. Эттер мына М Банк Хайрулло дейт. Жашылча, мөмө жемиш, тамак аш азыктары бүт ушул жерде сатылат да. Карагылачы, кандай кереметтүү жер. 170 сом, 180 сом, анар 170 сом. Мынакей, базар ушундай. Алманы сурап аткан бир эжеке 50 сомдон отуруп саткан, 35 сом, 30 сомдон башталат экен. 3 килосу 100 сом дейт. Мынакей, 3 кило 100 сом. Рашида, курма, курманын сезону Баткен дейт, 70 сомдон экен. Азыр ушул курмадан алат окшойбуз да. Кыскасы, ушундай мына базар мындай узунунан.